Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, жалпы Баткен облусунун тургундары! Өзүңүздөргө маалым, мына акыркы 2-3 күндөн бери 2 жаштагы Хамза аттуу уулубузга Кыргызстан эли жалпы биригип, колдон келген жардамын көрсөтүүдө. Бүгүнкү күнү мынакей ошол жардам топтоп жаткан уюштуруучулардын эң башчысы, Тез кабар каналынын жетекчиси Атакул ака өзү дагы Баткен шаарынан келип отурат. Андыктан мен жалпы ушул каналды көрүп жаткан тургундарга, ал эми жалпы Баткен облусунун тургундарына кайрылам. Биз, Баткен эли дагы, ушул ыйык орозонун күнүндө колдон келишинче ушул экрандагы М Банк номер аркылуу акчасын салып, Хамзанын ден соолугунун чыңдалышына өз салымыбызды кошуп кетели. Андыктан эч кимиңиздер кайдыгер карабаңыздар. Мына Баткен шаарында дагы ушундай жаштар уюшулду, бүт баары азыркы учурда көчөгө чыгышып, элге ушул боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, кайрымдуу иштерин улантмакчы. Экрандагы М Банк номер аркылуу баарыңыздар салым кошуп кетиңиздерди мен баарыңыздардан, жалпыңыздардан суранат элем.